Ушул саны 135 000 сомго алдым. Топок ургач экен. 135 000 болду. Топок канча болду, ака? 4,5 болду. 44,5 миң сомго алдым дейсиң. Жакшы тартып. Ургач топокну. Жагын өт. Эмдиги жылы неме? Сатканда көрсөтөм деп койсоңуз. 44,5га алыныптыр мына. Жакшы. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн реалдуу баалар көрсөтөбүз. 27 апрель. Канча болду, ака? 73. Эркек. Канча болду мына буга? Жетелештен. Канча болду, ака? Шофербуз, жетелейбиз дейт. Лайктан басканча турабыз, туугандар. Реалдуу баалар Өзгөндөн базардан сатып алынып чыгып келатканын тартып атабыз. Анан ички тарабын полный айланып кыдырып тартып келдик. Азыр мына акыркы реалдуу бааларды көрсөтөбүз. Базардан сатып алынып чыгып келаткандарын сурап кошобуз, туугандар. Лайктан басканча турабыз. Мына жерде да азыр жалпы 5 баш бука жетелеп келатат экен. Канчадан болду, ака? 65, 70 дейм. 65-70тен айланып калды. Чоңдору 70, мыналары 65тен тегеренип калды дейт булар. Эркек торпоктор. Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер силер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан кетет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. Үчтө. 439 болду. Төртөө 439 болду. Мына төрт баш эне бала торпоктор менен кетип көрүп атасыздар. 439 болду. Мына төртүнчүсү төртөө кетти мына. Торпоктор менен. Дүң алыныптыр да, төртөө бир кетти дейт. Бир алыныптыр. Алып чыгып атат. Базарда ушундай. Канчадан болду, ака? Экөө 25 болду. 12,5дан түшүптүр мына. Койлор. Алып чыгып берип. Болду, ака? 93,5. 93,5 болду. Торпогу кургач экен, а? 93,5га алыныптыр, алып чыгып кетип мына. 93 500 болду дейт. Мына эки торпок бош эле кетип атат го. Алынды, ака? Канчадан болду? А? Экөө 100 болду дейт. Эркектер экен булар. Канча болду буга? 81 болду. 81 миң сом болду дейт, алып чыгып кетти. Кой канча болду, аба? 16? 16 миң сомго алды. Эти бар окшойт, булкулдайт го. Буга канча болду, шеф? А? Канча дейт? Билбейм. Канча бул? Бул секин да өзү менен өзү сүйлөп койду. Канча болду? Сатылбады дейт. Канча болду бул, ака? 130? 130 дейт го. Мына үйдө. 130 болдубу? А, 135. Булчу? Жок, өзү. Өзүбү? Канча болду? Билбейм дейт. Канча болду, ака? Торпогу мененби? Канча болду? 82? Торпогу менен 82 болупту мына куначын. Бул канча болду? 82 болду. Өзү. Өзү 82 болду. Мына козу кой канча болду? 17, 18ден болду. 17ден? 17. 17ден оптомго кетти мына козу койлор. Булар Булар эгиз козулар менен. Эгиз козулары менен. 22ден. Эгиз козулар менен кетет, 22ден болду. А. Канча болду? Акчасын айтып кой. 130. Өзү топок бар уже. Эркек торпогу бар. Эркек топогу бар, кетип атат. Булчу? 135. Бул 135 болду дейт. Торпоктор келет атат аркасынан. Алып чыгып кетти атат. Уй, мына жан бересиң. Жылкы. Канча болду, ака, уй? 100 болду. 100 миң сом болду дейт мына. 100 миң сом болду дейт, алып чыгып кетти мына. 100 болду. О, артта не жатып мен аркасына барып. Канчадан болду, ака? 65тен айланды дейт. Канча болду, ака, торпок? 26? Ургач экен, а? 26 болду дейт, ургач торпок. Канча болду, шеф? Билбейм дейт точно. Канчадан болду? Жетелешти ал дейт, билбейм дейт. Канча болду, ака? Сатылбады дейт. Канчадан болду, ака, оптом мындай? 60тан түшүп калды эркектер. Оптомго 60тан түшүп калды дейт мыналар, алып чыгып кетип аткандар. 60тан айланып калды дейт мыналар. Көрөбүз. Мына экөө канчадан болду? А, баягылар, а? Козулар канчадан болду, ака? 10дон болду. Мына уй канча болду, шеф? Сатылбады дейт. Канчадан болду уйлар? Аргандап калды. Мына экөө канчадан болду, ака? Аргандап калды дейт го. Мына ала канча болду, ака, ала? 70 дейт. 70 деп койду го, билбейм, эми чоң экен бирок. Канча болду, ака? Бага 193, а? Баягы алдым эле базарда, сал уйда. 193 000 сомго алынды мына. Желини чоң, сындуу уй алып кетти. Болду. Канчадан болду, аба? Соода жок, сатылбады дейт. Торпок канча болду? Торпок 55 000 сом, уй 118. 55 000 сом эркек торпок, бул 118 000 сом болот, ургач торпогу менен. Алып чыгып жөнөп атат. 800 сомго эшикке алынып тур, туугандар, мына. Эшикке арзандап кеткен окшойт. 800гө алынды дейт мына. 800гө алып чыгып кетти атат. Эшиканы. Эшикке базар арзандап кетти. Өткөндөрү 10 миң, 20 миңге чейин болуп кетип аткан. Азыр баягы көбүрөөк түшүп атат окшойт. 800гө алдым дейт. Азыр эми баягы жайлоо талаа иштерине алып иштеткенге жакшы да. Канча болду, ака, козу кой? 27. 27 200. 27 200 болду дейт. Мына кой чоң экен. Козусу дана экен, машалла, машалла деди. Сонун. Кулагы дагы чоң, жакшы экен козусу. 22 000 эме, 25 200 дейт. 25 200 деди, о. Бар, бар. Уйлар катар чыгып келе жатат. Канча болду, ака, бул? А? 110. 110 000 сом болду дейт торпогу менен. Канча болду бул, бука? 83. Канча болду, аба? 83. 83. Бул да 83 болдубу? Төртөө жабылып. Төртөө ишерик дейт. Наркылар канча болду? 60тан болду дейт. Мына. Тай канча болду? Билбейм дейт. Мына баягы канча мына? Канча болду, ака, саны? Ака. Айтпай кетти го. Ой, канча болду? 125 дейт да. 125 болду дейт азыркыны. Канча болду, ака? 21ден. Гисарлар окшойт, а? Машалла, жакшы. Канча болду? Сатылбай калды дейт. Алып чыгып кетти. Сатылбады дейт ана. Бул саны 125 000 сомго алыныптыр мына. Торпогу ургач экен дейт. Алып 125ке алып кетти экен. Жакшы. 7,5 миң сомго мына ушул алабыкка таргын алыныптыр, сары ала. Канча болду, ака? 60 болду дейт мына. Наркы үчөө канчадан болду, ака? 65тен айлан дейт эркектер. 65тен болду дейт мына үчөөнү. Бул да 65тенби? 65тен болдубу? 75. 75тен болду дейт. Машалла. Ушундай, туугандар, каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүнкү Өзгөн мал базарындагы реалдуу баалар ушундай атат. Ар бир чоктон кол иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.